Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен жалпыңыздарга. Саламатсыздарбы? Урматтуу Москвадагы мекендештер, бир туугандар, бүгүн биз Москва шаарындагы Хижама Прого келдик. Туугандар, биз менен чогуу болуңуздар. Бүгүн буюрса өтө чоң арзандатуулар, скидкалар болуп атыптыр, туугандар. Келип ден соолугуңуздарга кам көрүп кетиңиздер. Бул ден соолук дагы Кудайдан берген аманат, аманатка эч качан кыянат кылбай, стройкада иштеген, таксиде иштеген бир туугандар келип, же болбосо башка тармакта иштеген туугандар келип, ден соолугуңуздарга кам көрүңүздөр. Бул жерде фитобочка бар жана массаж, андан башка дагы көп кызматтар көргөзөт. Азыр биз менен чогуу болуңуздар, биз сиздерге толук маалыматты беребиз. Эмнелер скидка болуп атат, кандай арзандатуулар болуп атат. Канатеке, кандайсыз? Ассаламу алейкум. Ден соолуктар жакшыбы? Канатекени алып келдим, буюрса. Канатеке Проспект Мирада мечитте кызмат кылып жүргөн агабыз, Алла ыраазы болсун. Чогуу ала келдим, бүгүн хижамага түшүрүп келели деп. Анда бул жакта таксилер иштеп атат. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолугуңуз жакшыбы? Tug'anlar, bizda Hijama Proda kelgusi mana скидка berib o'tamiz. Bizda последний раз massaj bekor massaj edi. Hozir bizda мануальный терапия bekor. Машалла, өтө сонун, туугандар. Вот, boshlari tortib, позвоночный ni tortib, putlarni, qo'l, beljaq, poli qirsilatib beramiz, bari bekor. Bu комплексный hijama olganlarga bekor bo'lib o'tadi. Bu yerda фитобочка. Birinchi kelasiz, фитобочка ga o'tirasiz, chiqamiz, мануальный терапия, massaj 20 minut. Tag'in bu yerda bankalar одноразовый, вот. Bankalarni qo'ygandan keyin hijama. Shuni barlig'i 2500 bo'ladi. Машалла. Akaning nomidan kelganlarga. Туугандар, ушул каналдан келгендерге буюрса 2500 сомго комплект массаж кылсаңыздар, беркилери бекер болот экен да. Bekor bo'ladi. Мануальный терапия bekor. Shu nomerlarga обращаться qilasizlar, WhatsApp bor. Dag'in juring, men sizga ko'rsataman. Bu yerda женский кабинет отдельно. Вот. Женский kabinetimiz отдельно. Женский da тоже фитобочка si bor, kushetka, ikkita kushetka, ikkita ayol kelib, ikkita eja kelib bemalol olishlaringiz mumkin. Bu yerda bochka, massaj barlig'i bor. Shu barlig'i 2500 bo'lib o'tadi. Аялдарга өзүнчө кызмат көргөзөт аял. Ayol kishiga ayol kishi bor, ha. Сонун. Дагы кандай жаңылыктар бар? Кошумча маалыматтар. Dag'in bizda гайморитni лечение qilib o'tamiz. Birinchi, ikkinchi kun подготовка, uchinchi kun специальный порошок darisi bor. Shu dari bilan полностью shu гной larni tushirib beramiz. Жен беттеги даак болгон, бүлүр баскандарды, ошолор боюнча да. Угри bosganlarni hozir juring, men sizga ko'rsataman. Если sizda угри bo'lsa, putlarda yoki betlarda bunday угри lar bo'lsa, mana bu suluklarimiz bor. Bemalol ko'rib o'tirishlaringiz mumkin. Suluk qo'yib turib, shu qonni suyultirishni yaxshi qilib, qonlarni очищение qilib o'tadi. Бул сүлүк өзүнчө, хижама өзүнчө экен да булар. Shunday. Фитобочка өзүнчө. Suluk bir штук i 350 rubldan bo'lib o'tadi. Машалла, аябай сонун. Ушу как раз ошол бетке дак болгондор келишет. Dog' bo'lganlarga barini ketkazadi, чисто. Жара мара чыккандарга, Jaralarni ham tozalaydi shunday. Аябай сонун. Бул дарыларды боюнча айтып кетебизби? Qarang, bizda agar комплексный hijamaga 3000 rubl bo'lib o'tadi. Shunda mana shu dorilarni qaysi birini olsangiz, barlig'ini Бекерби? Bekor. Машалла, өтө сонун, туугандар. Каалаган дарыларды тандап алып келесиздер. Духи лер дагы керекпи? Yo'q. Кроме Уйдалар, ha, болду. Мына дары чөптөр, натуралдуу чөптөр жасалган дары чөптөр экен. Бул жерде көп нерселер бар да, арыктата турган, семиртете турган маздар бар, черный тмин дер бар, дагы көп эле нерселер бар экен, чындап эле, чындыгында ошол жерден тандап алат экенсиздер да, машалла. Келип комплект хижама кылсаңыздар, ушудан бирди тандап аласыздар, жана кышылдаткан бекер болот экен ар бир адамга. Tug'anlar, kelinglar. Туугандар, келиңиздер, видеону болушунча максималдуу түрдө группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Баарыңыздарга ийгилик, кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта болуңуздар, Алланын сактыгында, коргондо болуңуздар, ден соолукка кам көрүп жүрүңүздөр, туугандар. Хижама да бул сүннөт, пайгамбарыбыз айтып кеткен. Жана сууктуктарды ушундай хижама алгандан кийин уктай албай жүрсөңүз, сонун уктап каласыз, туугандар. Чындап айтайын, мына мен дагы кечегинде башка жакта кылдырдым, бирок сиздер дагы ушул жерге келип, мен бүгүн келгенде бүгүн кылдырат элем, бирок кече кылдырып алгам да, билбедим да бул жака келишимди. Таксир өзү келип кызматты катырат буюрса. Келиңиздер баарыңыздар, э? Кошумча маалымат жок, э? Жок, все. Кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар. Ассалому алейкум жалпыңыздарга. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн, кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.